Мына бул айдоочулук күбөлүктүн срогу бүтүп, ушуну алмаштырыш үчүн жанагы форма 83 деген справка керек экен. Ошол форма 83 деген справканы алыш үчүн бүгүн экинчи күнү жүгүрүп жүрөм. Али бир дагы врачтын көзөмөлүнөн өткөнүм жок. Себеби анысына барсаң, мунусуна бар дейт, мунусуна барсаң, тигинисине бар дейт, тигинисине барсаң, онлайн кезекке туруу керек дейт. Онлайн кезекке туруп барсаң, сиз биринчи семейный врачыңызга барыш керек экен дейт. Семейный врачка барсаң, опять онлайн кезекке туруу керек дейт. Онлайн кезекке турайын десең, очередь жок. Айланып кетейиндер, убаракерчилик, убаракерчилик, кыйнап бүттүңөр го. Наракта туруп оңой эле сүйлөп коет экенсиңер. Барасыңар, 83 формасындагы справканы алып келесиңер, түндүккө киресиңер, монтип алмаштырып коесуңар оп оңой эле деп. Бирок по факту андай болбой атпайбы, убаракерчилик көп болуп атпайбы. Ушунун бир башка жөндүрөөк, убаракерчилиги жок бир системаны ойлоп тапсаңар болбойбу? Кыйнап бүттүңөр го элди.